Сооронбай Жээнбековдун бир ай ичиндеги ийгиликтери. Орус президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга болгон иш сапарынын алкагында сүйлөшүүдө Россия Кыргызстандагы $240 миллион карызын кечти. Аталган мамлекеттик иш сапарында Россия Кыргызстанга $30 миң каражат белек кылды. Эки өлкөнүн президенттери Кыргызстанга келе турчу $5 миллион 17 ири келишимдерге кол коюшту. Мигранттарга байланыштуу жеңилдиктер каралып, оң натыйжага чечилди. Германияга иш сапары менен барып, эки өлкөнүн кызматташуусун жакшыртып, инвестиция тартып, 1 миллиард евролук келишимге кол коюп кайтты. Мына урматтуу окурмандар, жакшы жаңылыкка, ийгиликке да кубана билели. Биз көп учурда бир лидердин камакта жатканы же чыгып кеткени тууралуу талкуулап, чырлашып талашабыз. Адамдарды талкуулап урушабыз. Эмнеге ири келишимдер, келечек инвестиция, идеялар жөнүндө ой бөлүшпөйбүз. Дайыма эле баланча камактан чыкса Кыргызстан оңолот дейбиз да, мындай жол менен кетсе Кыргызстан оңолот дейбиз. Буюрса президентке тескери күчтөр, үчүнчү күчтөр, бийликке тарынгандар тоскоол болбой турса, өнүгүү жолуна түшүп туура жолдо бара жатабыз.